Bugün Жетиген журналы 8 март аялдардын эл аралык майрамынын урматына өлкөнүн өнүгүүсү үчүн өзгөчө салым кошкон республиканын аймагындагы айымдарды сыйлады. Иш-чара борбордо өткөрүлүп, ага ар кайсы тармакта эмгектенип, өзүнүн ишинде ийгилик жараткан айымдар катышты. Аял затынын 8 март эл аралык майрамына карата Жетиген журналы жыл сайын чоң иш-чараларды өткөрөт да. Быйылкы жылдагы ошол аялдардын майрамына карата республикабыздын аймагындагы өлкөбүз үчүн өнүгүүсүндө өзгөчө салым кошкон айымдарды башын бириктирип отурабыз. Анткени ушул кайсы гана кесипти аркалабасын, аял заты бүгүнкү күндө республикабыздын өнүгүүсүндө өзгөчө салым кошуп келет. Ошондуктан врачтар, окутуучулар, ишкер айымдар деги эле ушул бардык тармакта өздөрүнүн эбегейсиз чоң салым кошкон айымдарды бүгүн Кыргыздын мырзайымы сыйлыгыны тапшырып атабыз. Сыйлыкты Кыргыз Республикасынын баатырлары Медеткан Шеримкулов, Миталип Мамытов, залкар инсандарыбыз Муратбек Бегалиев, Жогорку Кеңештин депутаттары ыйгарып жатышат. Жергесинен келдик. Ушу Жетиген журналынан чакырып бизге төш белгилерди берип атат. Разыбыз. Разычылыгыбызды билдиребиз. Мен Сайкал мед клиникасында массажист болуп иштейм. Кызмат көрсөтөм. Биринчиден өз үстүн Сайкал мед клиникасынан ушул жакка жөнөтүп неметкен өз үстүн немелерге разычылык билдирем. Анан Жетиген журналына разычылык билдирем ушунчалык бизди сыйлап. Мен ушул аял затына айткым келет, ушул мына марттын биринен баштап эле биздин майрам болот экен. Ошон үчүн нак майрамыбыз 8 март болуп атат. Бүгүнкү күн мен үчүн аябай жакшы. Баарыңыздарды 8 март майрамыңыздар менен куттуктайм. Аман болгула, бар болгула, бактылуу болгула, самый главный. Алтын башыңар аман болсун, аял затына чын ден соолук, үй бүлөлүк бакыт жана дагы бир жолу 8 март майрамыңар менен. Бул журнал менен биздин жогорку окуу жайыбыз көптөн бери кызматташта. Ар дайым ошо биздин иш-чараларды чыгарып турат. Журналга иш-чара чыккан сайын биз аябай демилген дагы көтөрөбүз. Анан азыркы учурда мага мисалы үчүн аябай эле чоң мындай стимул берди да. Мындан ары дагы мисалы үчүн үйдө болобу, иште болобу, бүт өз күчүмдү жумшаймын. Үйдө жакшы эне, чоң эне, тайэне болгону. Жумушта болсо жакшы коллега, ошол менин кызматым биздин Кыргызстанга мындай сөзсүз түрдө пайдасын тийгизе турган экономика багытындагы жакшы адистиктерди чыгарууга дагы чоң-чоң демилгелерди берип атат да. Учурдан пайдаланып бүт Кыргызстандагы аялдарды келе жаткан эртеңки аялдардын майрамы менен чын жүрөктөн куттуктаймын.